Чуулгандуу маалыматты манипуляция жөнүндөгү мыйзам талкууланып келет. Бул түз эле цензура деп медиа коомчулук айтып чыккан. Мыйзам долбоору интернеттеги бүт маалыматтарды көзөмөлдөгө жол ачат. Тийиштүү орган кааласа соттун чечими жок блоктоп кое алат. Жакында эле жергиликтүү каналдардын биринде мыйзам долбоору талкууланды. Анын демилгечиси депутат Айнура Осмонова менен. Факт-чекинг редакциясы депутаттын айткандарына анализ жүргүзгөн. Анда басылма депутаттын айткандары жалган деп бүтүм чыгарды. Мыйзамдын негизги максаты жалган маалыматты жок кылуу, сөз эркиндиги сакталбайт деп көбү мыйзамды бурмалап атышат, бирок андай максаты жок. Факт-чекингдин жыйынтыгы бул калп. Ыйгарым укуктуу мамлекеттик органдар интернетте жалган же анык эмес маалыматтын жайылышын болтурбоо боюнча чараларды көрүшөт. Жалган же анык эмес маалымат аныкталган учурда мыйзамдардын сакталышына мониторинг кылган. Интернетти пайдаланууга байланышкан мамилелерди жөнгө салган ыйгарым укуктуу мамлекеттик орган. Провайдерге же сайттын ээсине, же сайттын баракчасынын ээсине карата жалган же анык эмес сындуу белгилери бар маалыматка жетүүнү сотко чейинки чектөө жөнүндө чечим чыгарат. Азыр бул соттун чечими менен гана ишке ашат. Башкача айтканда мыйзамдуу түрдө интернетте мамлекеттик цензура киргизилип, жыйынтыгында жарандардын сөз эркиндигине болгон конституциялык укуктары бузулат. Экинчиси. Мыйзам долбоору баңгизат саткандар жана жалдоочулар жасаган жаман иштерди токтотот. Факт-чекингдин жыйынтыгы бул калп. Биринчиден учурда экстремизм жана терроризм менен күрөшүүгө багытталган мыйзамдар бар. Ал эми баңгизатка каршы күрөшүүчү тиешелүү кызмат бар. Бул Ички иштер министрлигинин баңгизаттарды мыйзамсыз жүгүртүүгө каршы күрөшүү кызматы. Экинчиден мыйзамсыз контентти чектөөгө учурдагы мыйзамдар жол берет. Прокурордун арызы боюнча сот чечим чыгарганга чейин маалыматтык материалдардын жеткиликтүүлүгүн убактылуу чектөөгө укуктуу. Ал эми баңгизат сатуу көбүнесе социалдык тармактарда эмес, жабык Telegram каналдарда жана WhatsApp топторда жүргүзүлөт. Бул каналдарды аныктап, аларга кошулуу оңойго турбайт. Даркнетти аныктоо механизми тууралуу мыйзам долбоордо көрсөтүлгөн эмес. Айнура Осмонованын дагы айткандарынан. Коомчулук мыйзам долбоорун колдоду. Аны сынга алгандар бул троллдор жана SMM адистери. Бул дагы карандай калп. Мыйзам долбоору юристтер, медиа эксперттер, журналисттер жана социалдык тармактардын колдонуучулары тарабынан сынга алынган. Биринчиден маалымат негиздемеде статистикалык жана логикалык каталар табылган. Ошондой эле маалымат негиздеменин өзүндө манипуляциялык маалыматтар бар. Мыйзам долбоору болсо Россиянын мыйзамынын көчүрмөсү да болуп чыкты. Адилет укуктук клиникасы коомдук фонду мыйзам долбоорун анализдеп жыйынтыгын жарыялаган. Анда жарандардын сөз эркиндигине болгон конституциялык укуктары бузулары тууралуу айтылып, мыйзам долбоорундагы бир нече мүчүлүштүктөр белгиленген. Мындан тышкары мыйзам долбоору тууралуу медиа полиси институту коомдук фондунун юристтери өз пикирин билдирген. Анда маалыматты манипуляциялоо жөнүндө мыйзам долбоору конституцияга карама каршы келип, жарандардын укуктарын жана эркиндиктерин чектери жөнүндө айтылган. Мындан тышкары долбоор цензура жаратып, мамлекеттик бюджеттин чыгаша бөлүгүн көбөйтөт жана ишкерлер менен жарандарга кошумча көйгөй алып келери белгиленген. Ошентип мыйзамдын демилгечиси Айнура Осмонова маалыматты манипуляциялоо мыйзамын калп менен таңуулап жатат деп жыйынтык чыгарсак болот.